Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Мен бир эки суроом бар эле мына сиздерге, жол коопсуздук кыймылынын кызматкерлерине. Бир нече түрлөр боюнча, беренелер боюнча штрафтар салынып атат, айып пулдар. Ошонун негизинен ишеним кат менен жүргөн автоунаалардын кандай болуп атат айыптарды өндүрүү практикада? Уруксат болсо, урматтуу Курманкул Токторалиевич, мына азыркы күндө ушул 4-марттан баштап бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан аппараттык программалык комплекс тарабынан 873 631 постановление, баягы жол кыймылынын эрежесин бузгандыгы боюнча токтом чыгарылган. Ошол токтомдун негизинде азыркы күндө төлөнгөнү 448 040 же болбосо 51%. Калганы төлөнө элек. Бирок ошол төлөнө электердин себеби азыркы күндө бизде, өзүңүз билесиз, токтом аткарылууга тийиш баягы Кыргыз почта жеткиргенден кийин, Кыргыз почтанын официально жеткирип бергени ошол жалпы чыккан токтомдун 28%. Ал эми биз жанагы социалдык сеттерге жана отдельный мобильный приложение кылып, бүт штрафты баягы онлайн көрүп ала турган режим киргизгендигине байланыштуу официально жеткирип бергенден төлөмдүн саны көп болуп атат да. Жок, сиз Ал эми ошол мөөнөт жөнүндө айтып атасыз да, ишеним кат менен жүргөндөр баш аягы жок да, кандай болуп атат? Ишеним кат боюнча өзүңүз билесиз, что 306-берене бузуулар жөнүндө кодекс боюнча биз негизинен айып пулду төлөө боюнча транспорт каражаттын ээсине гана жеткирилип берилет. Ал эми ошол транспорт каражаттын ээлери тарабынан бизге кат түрүндө кайрылуулар түшүп атат, что машинаны баягы убагында сатып жиберген, даже ишеним кат берилбей да сатылып кеткен машинелер көп болуп атат да. Ошону биз азыр общий баягы базада бизде бар, ошону баягы потоктон карап, таап, анан экөөнү бириктирип, баягы жардам берип атабыз. Калганын уже гражданское Жок, кантип өндүрүп атасыздар, ошону айтыңызчы. Өнүп атабы, өнбөй атабы? Азыркы күндө көнүп атат, төлөп атат. Ал эми уже жолуктуруп койгондон кийин баш тартып, мен төлөбөйм деген киши чанда, бирок андайлар бар. Аларга биз уже тиешелүү баягы жооп берип атабыз, сот аркылуу, баягы соттун чечими менен аны уже өндүрүп, баягы принудительном порядке өндүргөнгө. Сиз бул боюнча кесипкөйсүз, билем, бирок суроолорго мындай шашпай жооп берсеңиз, тактап алалы деп атабыз да. Экинчи, мына өзүңүз азыр айтып аткан мөөнөт. Мурун административный кодексте 6 ай мөөнөт, 6 айдын өткөндөн кийин төлөнбөйт. Ал азыр бузуулар кодексинде мөөнөт канча, жоруктар кодексинде? Азыркы күндө бузуулар кодекси боюнча ушул аппараттык программалык комплекс тарабынан аныкталган бузуулар боюнча мөөнөт 3 жылдык мөөнөт. Эгер почта убагында жеткирип бербесе, биздин кызматкерлер тарабынан токтомдун аткарылышы убактылуу ошол айыпкер табылганга чейин токтотулат дагы, ал табылгандан кийин кайра жандандырылат. Экинчи, дагы бир тактай турган маселе. Мына бир нече жолу жол эрежесин кыянаттык менен бузган, мас абалында же баягындай эрежелерди бузган боюнча жазанын башка түрлөрү ой барбы сиздерде? Оорлотуу боюнча кандай ойлор бар? Урматтуу Курманкул Токторалиевич, өзүңүз билесиз да, ушул баягы соттук укуктук реформанын алкагында жаңы кодекстер кабыл алынгандан кийин баягы системность нарушения деген азыр алынып салынган. Ошого байланыштуу бир күндө бир жолу нарушение кылабы же бир жылда беш жолу нарушение кылабы, ар бир бузуу үчүн бир жолу гана баягы айып пул төлөнөт. Ал эми ошо системность боюнча жоопкерчилик азыркы мыйзам, ошо жаңы мыйзамдардын концепциясында каралган эмес. Ошон үчүн ал азыркы күндө бизде колдонулбайт. Сиздер мындай өзгөрүү киргизгенде комплекстүү алып келсеңиздер да. Бир нече жолу ушул залдан да айттым мен жана ишеним каттарды ордуна автоунааларды каттап алуу боюнча жарандар макул дегенсиздер. Былтыр аз маз өкмөт тарабынан льгота берилип, каттоо жүрдү, токтоп калды. Эмне үчүн муну ишке ашырбайсыздар? Коопсуз шаарга комплексный подход керек. КПК, УК баардыгын толук өзгөртүү киргизсеңиздер, мына азыркыдай кыйынчылыктар жаралбайт да. Дагы бир маселе, мына шаардагы жол эрежелерин, ылдамдыктарды азайтуу, тиешелүү жерде көбөйтүү качан карайсыздар? Силер кээде атайлап пробка создавать этип атасыздар жана тыгындарды. Ушул маселелер боюнча оюңуз кандай? Урматтуу Курманкул Токтаралиевич, ошол ишеним кат боюнча өзү негизи бул жанагы жол эрежеси боюнча өкмөттүн токтомундан мурун баягы атайын милдеттүү документтин катарынан чыгып калгандан кийин бул милдеттүү документ болбой калган. Биз өкмөткө аны дагы сунуштадык. Бирок ошол милдеттүү документ кылып киргизе турган болсок, бул жерде социалдык дагы башка маселе чыга турган болуп калды. Себеби дегенде, бизде азыр 1 200 000ден ашуун транспорт каражаты болсо, ошонун жарымын ишеним каты жок эле же болбосо баягы башка бирөөгө катталгандар айдап жүрөт. Ал эми ишеним катты биз киргизсек, алардын баардыгын убактылуу баягы токтотуучу айып пул, штрафка, штраф стоянкага киргизишибиз керек, ага айып пул төлөнүш керек. Ал эми ошол транспорт каражатынын официальный ээси, кээ бирлер баягы Кыргызстандан чыгып кеткен, кээ бирлер жок. Ошолордун бүт баардыгын баягы ордуна мыйзамдуу түрдө оформление кылууга дагы өтө чоң тоскоолдук болот экен. Ошон үчүн азыркы күндө өкмөт тарабынан дагы башка чечим кабыл алынып, ошол ишеним катты милдеттүү документ катары киргизүү эмес, мына азыр өзүңүздөр билесиздер, жанагы обязательный страхование менен ошол тиги страховой компаниялар менен биргелештирип, общий база кылып, транспорт каражатын ким айдап жүрүшү мүмкүн, ошонун баардыгын жөнгө салабыз. Ал эми жана кайрылуулар боюнча бирден иштейбиз. Ылдамдык маселеси боюнча чын эле туура айттыңыздар. Кыскараак жооп Сиздерде дагы берсеңиздер. сөз болгон. Ал боюнча азыр өкмөттүн жаңы токтому чыкты. Эгер белгиленген жерлерде мурун 90 километр болсо, азыр 110 километрге чейин уруксат берилет. Аны уже жер жерлерде ар бир участокду өзүнчө карап чечебиз. Бул маселеге көңүл бурушуңуздар керек. Экинчи, сиз түшүнбөдүңүз. Мен айтып атам, ишеним кат менен сатып албасын, силер арзан кылгыла. 10 секунд. Сатып алуучу өзүнө автоунааны оформить этип алсын. Ишеним кат албай, 1200 сомдон көрө ал 2000 сом кылып оформление болот, бюджетке пайда и жанагы укук маселелери чечилет. Ошол жөнүндө айтып атам мен. Рахмат, Аида Камчыбековна. Мен бул маселени бир канча жолу көтөргөм, бирок эч кандай мындай реакция жок да. Биздин эң негизги стратегиялык жол бул Бишкек — Ош жолу да. Анан Төө Ашуудан түшкөндө бир камера бар, бирок ал камерадан канчадан, 60тан өтөбү, 80ден өтөбү, белгиси жок. Андан кийинки камера МЧСтин медпунктунун жанында турат, ал жерде да эч нерсе белгиленген эмес. Андан кийин барып бир суроо да, бул ошол жерде Париж деген жер бар. Бул Париж населенный пунктпу же кандай деп эсептелинет? Урматтуу Рада Мураталиевна, именно Париж деген бул населенный пункт деген макамы жок. Бирок ошол эле убакта жолдун жээгинде социалдык объектилер, жанагы тамак аш жей турган жер байланыштуу болгондугунан көп транспорт токтойт, пешеходдор көп жүрөт. Ошон үчүн жанагы ограничение скорости ошон үчүн коюлган ал жерге. Эң туура, бирок барып туруп эле бул жактан келип аткан 100 менен келгенде автоунаа барып туруп 60ка токтош керек да, 90, 70, 60 деген белги жок да. Андан кийин эле барып кайрадан камера турат Газпромдун астында, дагы деле эч кандай көрсөтүлгөн эмес. Азыр анда получается, ал жер трасса болсо, трасса азыр 100 плюс 10 болуп калды, чынбы, 110 болуп калды. Жок, урматтуу Мураталиевна, 100 плюс 10 деген бул дагы кошумча аныктоодон кийин, анан тиешелүү жол белгилери орнотулуп, ошондон кийин гана күчүнө кирет. Азыркы күндө ал жер баягы мурункудай 90 менен калат. 90 менен деген жазууну ошол коюп койбойсуздарбы деп канчадан бери айтып атам да, бирок эч кандай. Себеби ал жер трасса деп эле айтылат. Ал жерде автоунаалар действительно 120дан да 130га чейин чыгышат, бирок ал жерде эч кандай белги жок. Экинчи маселе, биз мына шаарда ушундай ситуациялар болгондо баягы скорый помощьтарды, тез жардамдарды өткөзгөнгө аракет кылабыз да. Ошол убакта деген разметкадан өтүп кетебиз же болбосо моундай кичине объезд кылып кетебиз. Бирок ошол эле убакта эч кандай мындай разбор болбостон бизге деген кат келет. Ал катка деген арыз жазыш үчүн 500 сомду төлөш үчүн арыз жазып, комиссияга барып, ушундай процедуралардан өтүш керек да. Ошону деген раз ал жерде камера слежения тургандан кийин өздөрү, ошол жерде отургандар өздөрү моундай анализ жасап, андан кийин баягы адамды убара кылбастан мындай жазса болбойбу деген суроо да. Урматтуу Рада Мураталиевна, суроо туура, бирок ошо өзүңүз билесиз, аппараттык программалык комплекс бул нарушенияны автоматтык түрдө аныктап туруп, анан бизге автоматтык түрдө берет да. Ошон үчүн аны жокко чыгаруу маселеси ошол только комиссиянын алкагында жана ходатайство менен каралыш керек. А жана сиз айткандай вынужденный нарушение болсо, биз аны отклонение кылып беребиз, даже электронном формате заявление берсе, карап беребиз. Электронный вариантта болот? Болот. Комиссияга? Болот. Рахмат. Сөз Рыспаев Кожобек Жайчыбековичте. Рахмат, саламатсыздар. Иманалы мырза, айтсаңыз, мынакей жаңы эле Дастан Далабаевичтин суроосун мен улап кетким келип атат да. Проступокко берип атасыңар да жанакынча эле бөлөк номер тагып жүргөндөргө, бирок логика жок да. Подкассетник менен наклейка таккандарды кошсо, штраф менен калып атат да. Экөө бирдей эле да, какая разница? Тиги деле номерин жаап алып өтөт, тиги деле чужой номер менен өтөт. Бирөө проступокко түшүп атат, силер проступокту калтырып атасыңар, а бирөө штрафта калып атат. Урматтуу Кожобек Жайчыбекович, ошо подкассетник таккан бул алыстан эле көзгө көрүнүп атат да. Аны биздин баягы постоянно жүргөн нарядтар карап туруп эле, ал ошол жерден эле кармап туруп, ага чара көрүлөт. Ал эми эч кандай мындай айырмаланбаган жана жасалма жалган номерди биз баягы общий потоктон айырмалай албайбыз. Ошон үчүн бул жерде баягы эме ошондой болуп атат да, градация. Анан кийин автоматтык түрдө жанагы наклейка жабыштырып алгандарды аппараттык программалык комплекс распознает, аларга уже тиешелүү токтом чыгарылып, нарушение деп кетип атат. Ал эми жанагы жасалма жана жалган номер базадан чыкпайт, ошон үчүн баягы нарушение деп бизде базада калып атат да, анан токтом чыгара албай атабыз. Видеонаблюдение подкассетникти эмне толук көрсөтүп, мындай определение кылабы алыстан келатканда, билинеби? Подкассетникти видеонаблюдение тактай турган жерин, бул жерде кээ бир эки цифрадан жаңылып калгандарды биз марка, номер машины база менен туура келет, аны аныктап алабыз. А бизге ошол жанагы жасалма менен жалган номер, ошолор проблема кылып атат да идентификацияда. Билбейм, эми ошо проступок болуп калып атат да. Бул туура болобу, туура болбойбу, эми карап көрүңүздөр да. Андан кийинки, буга чейин 3000 сомдон штраф салынгандардын көпчүлүгү азыр 1000 сомго түшүп атпайбы ушул мыйзамдан кийин, туурабы? А смягчающий болуп аткандан кийин мурунку 3000 сомдон төлөбөй жүргөндөр кандай болот ушул? Алар боюнча мына азыр комитет менен чогуу иштеп чыктык. Бул жерде ошол мыйзам күчүнө кирген баштап баягы 3000 сомдук айып пул уже 1000 сомго базадан өзгөртүү киргизилет и бүт баардыгы жаңы мыйзамдын алкагында төлөнөт. Анда азыр эми элдер угуп атат да, анда бүт эле төлөбөйт да, азыр бул мыйзам чыккандан кийин төлөйбүз деп туруп отура беришет. Эми андай болушу мүмкүн. Негизги максат, айтып атпайбызбы, бул акча чогултуу эмес, негизги максат ошо коопсуздук маселеси. Эгер андай маселе болсо, ошондон кийин дагы төлөмдөрдүн жалпы суммасы көтөрүлүп, самый главный неотвратимость наказания, биз ошого баягы уклон кылабыз да. Жок, азыр бул мыйзам күчүнө кирерин эл укту, билет. Бул мыйзам өтөт, значит, бирөө да төлөбөйт азыр бул 3000 сомдук нарушенияларчы. Себеби дегенде, 1000 сомго түшүргөндөн кийин төлөйбүз дейт. 15 күндө төлөй турган 1,5 болуп атат. Сиз туура айтып атасыз, Кожобек Жайчыбекович. Ошон үчүн биз баягы ускоренный ирет менен ошону баягы Муну тез кабыл алыш керек да. Кудай буюрса, 1-январдан баштап күчүнө кирет да. Анан колдорунда 3000 сомдон алып жүргөндөрдү кайта силер кагаз берип жөнөтүп, 1000 сомго түшүрөсүңөр, эмне кыласыңар? Жок, ал боюнча кагаз берилбейт. Биз уже инфоком баягы система менен сүйлөшкөнбүз. Мыйзам күчүнө кирген баштап бир кнопканы баскан менен общий системада өзгөртүү болот. Уже автоматически 1000 сом көрсөтөт да. Анан могу 110 километр час кылып атпайсыңарбы өзгөртүпчү, ушулардын баары кайсы жерлерде? Андан тышкары, ушу негизи эле жол знактарын бир көңүл бөлсөңөр, кээ бир жерлерде туура эмес турат да дагы элечи. Туура, жол белгилери боюнча чоң көйгөй маселе бар. Ал эми 110 километрди азыр пилоттук режимде биз бир гана участокто азыр карап атабыз. Бул Бишкек Нарын Торгай жолунан Кубакынын поворотунан Балыкчы шаарына чейинки участок, 23 километр. Азыр экспериментальный ошону кылабыз. Анан калган жерлер коопсуздук маселесине жооп берген күндө гана уруксат бериле турган болот. Эми, Иманали мырза, негизи азыр эми Жигули минбейт да элдер, Мерседеске өткөн, Тойоталарда жүрөт. Анан биз баягы союз моюнда кала бердик да, 60 километр час менен. Негизи эле кээ бир жерлерди өзгөртүш керек да, өзүңүздөр да карап көрүңүздөр да. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, 15 мүнөттүк тынапис, 11:17де кайра жыйын башталат.